Арбаңыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар. Бүгүнкү байрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Биринчиден мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, анан бүгүнкү республикалык штабтын пресс борборунда республика боюнча коронавирустук эпидемиологиялык абал тууралуу жана лабораториялардын ишмердүүлүгү, канча изилдөө иштери жүргүзүлдү, жетиштүү көлөмдө тесттер барбы, канча лабораториялар өз милдеттерин аткарып жатат деген суроолор боюнча Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министрлигинин коомдук саламаттык сактоо башкармалыгынын башчысы Акматова Айнура Бектургановна жана Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министрлигинин алдындагы ооруларды алдын алуу жана санитардык эпидемиологиялык департаментинин директору Жороев Абдыкадыр Абдалиевич маалымат беришет. Бүгүнкү түзүүнү сиздер ЛТР, КТРК, Алато 24, Пирамида 5 канал, облустук медиа борборлордон ЛФМ 1 радио, Кыргыз радиосу, Минкы ЛФМ, Марал ФМ радиолорунан, ЛТРдин YouTube каналынан, Facebooктан Кыргыз өкмөтү, социальное правительство 1 радионун баракчаларынан, ошондой эле Кабар улуттук маалымат агенттигинен көрүп уксаңыздар болот. Добрый день. Уважаемые телезрители и радиослушатели, мы начинаем брифинг. Начальник управления общественного здравоохранения Министерства здравоохранения Кыргызской Республики Ахматова Айнура Бектургановна и директора департамента Госсанэпидемнадзора при Министерстве здравоохранения Джораева Абдыкадыра Абдалиевича относительно эпидемиологической ситуации по республике, и ответят они на следующие вопросы. Это работа лабораторий, сколько проведено исследований, достаточно ли у нас тестов, сколько всего лабораторий задействовано в республике. Айнура Бектургановна, сөз сизде. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу радио угуучулар. Бардыгыңыздарды кирип келген майрамы менен куттуктайм. Ал эми уруксат берсеңиздер, бүгүнкү 1 май 2020 жылкы кыскача статистикалык маалымат COVID-19 боюнча берип кетейин. Бир сутка ичинде жалпысынан 42 бейтап ооруканадан айыгып чыгарылды. Бишкек шаарынан 8 бейтап, Ош шаарынан 10 бейтап, Ош облусунан 9, Жалал Абад облусунан 3 бейтап, Нарын облусунан 11, ал эми Ысык Көл облусунан 1 бейтап чыгарылды. Кайталап алынган анализдердин жыйынтыктары терс. Республика боюнча бүгүнкү күнгө чейин жалпы 504 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылды. 2020 жылдын 1 майына карата республика боюнча тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жаңы 10 учур катталды. Анын ичинен Ош облусунда 3, Бишкек шаарында 5, Нарын облусунда 1, Баткен облусунда 1 учур. Кыргызстанда тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жалпы 756 учуру катталды. Анын ичинде Жалал Абад облусунда 114, Ош облусунда 166, Ош шаарында 111, Чүй облусунда 61, Бишкек шаарында 188, Баткен облусунда 10, Нарын облусунда 96, Ысык Көл облусунда 10 учур. Бир сутка ичинде коронавирус жуктуруп алган медициналык кызматкерлердин саны 3-тү түздү. Алардын ичинен Бишкек шаарында 2, Нарын облусунан 1 медициналык кызматкер катталды. Жалпысынан республика боюнча ковид диагнозу менен медициналык кызматкерлер арасында 198 учур катталды. Алардын ичинен бүгүнкү күнү 114 медициналык кызматкерлер ооруканадан айыгып чыкты. Жалпы катталган учурлардын ичинен 406 аял адамы, 350 эркек адамы катталды. Жаңы катталган учурларда 4 аял, 6 эркек. Ал эми COVID-19 инфекциясынын катталган учурларын жаш өзгөчөлүгүнө жараша бөлүштүрүп карап келсек, 15 жашка чейинки балдар 102, анын ичинен 1 жашка чейинки балдар 5, 35 жаштан 55 жашка чейин 259 адам, 55 жаштан андан жогору 159 адам түстү. Ооруканада жаткырылган бейтаптардын саны республика боюнча 244 адам түздү. Оор абалда 11, алардын ичинен 5-өө жандандыруу бөлүмүндө дарыланып жатат. Орточо оор абалда 41, канааттандырарлык абалда 192. Айыгып чыгарылгандардын саны 504 түздү. Бүгүнкү күндө изилдөөгө келип түшкөн үлгүлөрдүн саны 5 февраль 2020 жылдан баштап 53140 изилдөөнү түздү. COVID-19 лабораториялык жактан тастыкталган оорулар менен байланышта болгон жактардын саны, жарандардын саны 3139 адамды түздү. Байланышта болгондордун саны эпидемиологиялык изилдөөлөрдүн жүрүшүндө өзгөрүш жок.
Ал эми республика боюнча обсервация жаткан адамдардын жалпы саны 874 түздү. Уруксат берсеңиздер, бүгүн 1 майдан баштап өзгөчө абалдын айрым чектөөлөрү алынгандан кийин ишти кайра жандандыруу мезгилиндеги коронавирус инфекциясынын жайылуусуна бөгөт коюу санитардык эпидемиологиялык чараларга кыскача токтолуп кетсем. Мекемелердин жетекчилери коронавирус инфекциясынын жугуусуна бөгөт коюу максатында кызматкерлерине жана алардын уюмдарын келгендер үчүн коопсуз шарттарды түзүүсү зарыл. Ал кайсы шарттар? Бул жумушка кызматкерлердин чакан топ менен баруу графигин иштеп чыгуу, кызматкерлер транспорт менен камсыздоо, ошол эле учурда ошол транспорттун ичинде жүргүнчүлөрдүн ортосундагы аралыкты сактоо жана ал автоунааны жууп тазалоо жана милдеттүү түрдө дезинфекциялоо жана салонду желдетип туруу. Ошол дезинфекциялоо каражаттары менен сөзсүз түрдө автоунаанын кармагычтарын, эшиктин туткаларын дезинфекциялоо. Андан сырткары кызматкерлер кеңсенин кире беришинде 1–1,5 метрден кем эмес физикалык аралыкты сакташ керек. Кеңсенин кире беришинде ар бир кызматкерге милдеттүү түрдө байланышсыз термометр жүргүзүү. Кеңсенин кире беришинде кызматкерлердин колун 70% спирт камтыган антисептик менен тазалоо үчүн атайын санитайзерлерди орнотуу. Жумушчу бөлмөлөрдү дезинфекциялоо дагы бир санитардык эпидемиологиялык чаралардын бири болуп эсептелинет. Сөзсүз түрдө буюмдардын беттерин, бул кеңсе шаймандары болобу же оргтехника болобу, ар бир 2–3 саатта ошондой эле келгендерди кардарларды кабыл алган сайын дезинфекциялоочу каражаттар менен тазалоону камсыздоо. Өндүрүштүк бөлмөлөрдү дезинфекциялоочу каражаттар менен күн сайын тазалап жана жууп турууну уюштуруу керек. Бул эшиктин туткалары, стулдун кармагычтары, жарык өчүргүчтөр, даараткана бөлмөлөрү, кол жуучу раковиналар жана башка ушул сыяктуу буюмдарды сүртүп туруу абзел. Бөлмөнү ар бир 15 мүнөт сайын желдетип туруу. Абаны айландыруучу же бактерициддик, ультрафиолеттик нурдандыруучу жабдууларды орнотуу. Жана андан сырткары капкагы жабылуучу таштанды чакалар менен камсыз кылуу. Жумуш орундарында кызматкерлер үчүн атайын сөзсүз түрдө колду самындап жуу үчүн шарттарды түзүү. Албетте, ошол мекеменин кызматкерлери өздөрүнүн жеке гигиена эрежелерин сакташ керек. Бул колду тез-тезден 20 секундтан кем эмес самындап жууп туруу, же болбосо спирт камтылган жекече антисептик менен тазалоо. Жумуш күнү аяктаганга чейин кызматкерлердин же келген адамдардын ортосунда 1,5–2 метр кем эмес аралыкты сактоо. Эгерде бөлмөдө бир эле учурда 2ден ашык киши бар болсо, бет каптарды сөзсүз түрдө тагынуу. Респиратордук этикетти сактоо. Бул биз мурда белгилеп кеткендей, чүчкүргөндө же чөтөлгөндө ооз жана мурунду кагаз кол арчы менен жабуу, кол алышпай учурашуу жана коштошуу. Эгерде кызматкерлерде курчтен вирустук ооруларынын белгилери пайда болсо, бул жөтөл, дене табынын көтөрүлүшү же болсо дем алуунун начарлашы болсо, учурда кеңсеге келүүгө тыюу салынат. Урматтуу биздин мекендештер, 1 майдан баштап өзүңүздөр билгендей, биздин кээ бир ишканалардын иш активдүүлүгү жандандырылды. Ошондуктан бул мен айтып кеткен эрежелерди сактоо өзүңүздөрдүн жакындарыңыздарды жана өзүңүздөрдүн коллегаларыңыздарды курч дем вирустук оорулардан сактоого жардам берет. Ошондуктан мен сиздерди дагы бир жолу чакырып кетип элем, ушул эрежелерге көңүл буруңуздар. Чоң рахмат. Айнура Бектуровна, эгерде мүмкүн болсо, расмий тилде дагы эпидемиологиялык абал боюнча маалымат берип, анан дагы ушу сунуштарыңызды айтсаңыз. Добрый день, уважаемые телезрители, уважаемые радиослушатели. Позвольте предоставить вам статистическую информацию на 1 мая 2020 года по эпидемиологической ситуации COVID-19. За сутки из стационаров республики выписано 42 пациента с ранее подтвержденным диагнозом COVID-19. Из них в городе Бишкек 8, в Орской области 9, в городе Ош 10, в
Жалабатской области 3, Нарынской области 11, Высокульской области 1. При выписке результаты анализов на коронавирус у всех отрицательные. Всего за время выписано с выздоровлением по республике 504 пациента. На 1 мая 2020 года по республике зарегистрировано 10 новых подтвержденных случаев COVID-19. Из них в Волжской области 3 случая, в Бишкеке 5 случаев и в Баткенской области 1 случай, в Нарынской области 1 случай. Всего в Кыргызстане зарегистрировано 756 подтвержденных случаев инфицирования COVID-19. Из них в Жалабатской области 114, Ошской области 166, в городе Ош 111, в Чуйской области 61, в городе Бишкек 188, в Баткенской области 10, в Нарынской области 96 и в Высокульской области 10. Медицинских работников за сутки с подтвержденным COVID-19 зарегистрировано 3 случая, из которых выявлены в городе Бишкек 2, в Нарынской области 1. Общее количество медицинских работников с диагнозом COVID-19 составляет 198 случаев, из которых из стационаров с выздоровлением выписалось 114 медицинских работников. Из зарегистрированных положительных случаев 406 составляют женщины, 350 мужчин. Среди новых случаев 4 женщины и 6 мужчин. Если посмотреть на распределение зарегистрированных случаев COVID-19 по возрасту, то дети в возрасте до 15 лет составляют 102, из них до года 5, от 16 до 19 лет 21, от 20 до 35 лет 215, от 55 и старше 159. Всего в стационарах республики госпитализировано 244 пациента. Из них в тяжелом состоянии 11, 5 находятся на лечении в реанимационных отделениях страны. В состоянии средней тяжести 41, в удовлетворительном состоянии 192. Всего выписано домой 504 пациента. С 5 февраля 2020 года поступило 53 140 образцов на исследование. Количество контактных лиц с лабораторно подтвержденными больными COVID-19 – 3139. И это количество контактных может изменяться в ходе эпидемиологических расследований. Также на обсервации по Кыргызской республике находится 874 человека. И если позволите, то коротко еще раз хотелось бы остановиться на основных санитарно-гигиенических рекомендациях, которые предъявляются к предприятиям, возобновляющим свою деятельность с 1 мая 2020 года. Руководителям учреждений необходимо создать безопасные условия для сотрудников и посетителей их организаций для предупреждения заражения коронавирусной инфекцией. Какие это мероприятия? Необходимо разработать график выхода персонала на рабочее место малыми группами. Обеспечить транспорт для сотрудников с условием соблюдения дистанции между пассажирами. И, конечно же, этот транспорт в течение дня обязательно должен дезинфицироваться с обработкой поручней, дверных ручек, дезинфекционными средствами и проветриванием салона. У входа в офисы, у входа в учреждения, у входа в предприятие необходимо соблюдать дистанцию не менее 1–1,5 метров между сотрудниками. На входе в офис обязательно проводится бесконтактная термометрия каждого сотрудника. Это измерение температуры тела. У входа в офис устанавливается в обязательном порядке санитайзер для обработки рук сотрудников с 70% спиртовым антисептиком. Обязательным условием является уборка и дезинфекция рабочих помещений. Руководители должны обеспечить обработку рабочих поверхностей, в том числе мебели, оргтехники, дезинфицирующими средствами каждые 2–3 часа, а также после каждого приема посетителя или клиента.
Необходимо организовать ежедневную уборку и мытье производственных помещений дезинфицирующими средствами, в том числе протирание дверных ручек, поручней столов, выключателей, дверных ручек туалетных комнат, раковин для мытья рук, шнуров или рычагов сливных бачков. Обязательным условием является проветривание помещения в течение 15 минут каждый час. Это не менее 4-5 раз в день. При возможности необходимо установить рециркуляторы воздуха или ультрафиолетовые облучатели. Также необходимо обеспечить предприятия и помещения предприятий закрытыми мусорными урнами для сбора использованных масок и перчаток. Необходимо создать на рабочих местах условия для мытья рук с мылом. И обязательным условием является соблюдение мер личной гигиены сотрудниками этих предприятий и учреждений. Это частое мытье рук с мылом не менее 20 секунд или же обработка их индивидуальным антисептиком на спиртовой основе, соблюдение дистанции между сотрудниками или посетителем не менее 1,5 метра в течение всего рабочего дня, ношение масок, если в нашем помещении находится более 2 человек, соблюдение респираторного этикета, о котором мы говорим все время в течение всего карантина, при чихании или кашле прикрывать нос, рот бумажной салфеткой. И нельзя обмениваться приветствием и прощанием рукопожатиями. То есть нельзя обниматься и обмениваться рукопожатиями. Запрещается посещение офиса сотрудниками или же посетителями, у которых есть симптомы ОРВ, острой респираторной вирусной инфекции. Какие это симптомы? Это кашель, чихание, затрудненное дыхание. Уважаемые радиослушатели и телезрители, и руководители, а также сотрудники тех предприятий, деятельность которых возобновлена с 1 мая. Очень убедительно просим вас прислушаться к этим санитарно-эпидемиологическим рекомендациям, потому что это защитит вас, ваших близких и ваших коллег от распространения COVID-19. Несмотря на то, что возобновлена деятельность предприятий с 1 мая, определенных, которые установлены в перечне, утвержденном постановлением правительства, мы не должны забывать об этих рекомендациях. Чоң рахмат. Абдыкадыр Абдалиевич, сизге өтсөк суроолор боюнча, азыркы учурда Кыргызстанда канча лаборатория ишмердүүлүк жүргүзүп жатат? Кутмагыңыздар менен урматтуу телекөрүүчүлөр жана радио угуучулар. Бүгүнкү күндө республиканын аймагында 9 лаборатория иштеп атат. Анын ичинен 3-өсү бул мобилдик лаборатория болуп эсептелет. Бул жерде 30-дан ашык биздин кызматкерлер, тагыраак айтсам, лабораториялык кызматкерлер бүгүнкү күндө иш жүргүзүп атышат. Бардык бүгүнкү күндө жасалган жумуштарды билесиздер. Бүгүнкү күндө ушул коронавирус оорусуна шектүү жана ал оорулар менен тыгыз байланышта болгон кишилерди бүгүнкү күндө көзөмөлгө алуу маселеси, аларды толук кандуу изилдөө жана алардын анализдерин тактоо боюнча толук кандуу иштер бүгүнкү күндө улантылып жатат. Көп ушул ПЦР тесттер боюнча көп суроо туулду эле. Ошол бизде Кыргызстанда ПЦР тест канчалык көлөмдө бар азыр? Жетиштүүбү? Туура айтасыз, бул бүгүнкү күндө актуалдуу маселенин бири. Бүгүнкү күндө коронавирус ооруларын изилдөө максатында жетиштүү көлөмдө ПЦР тест системалары бүгүнкү күндө республикада бар. Бүгүнкү күндө айта кетсем 45 000 изилдөөгө жетиштүү биздин өзүбүздүн несине жайымыз запас деп коебуз. Ошол көлөмдөгү тест системалар бүгүнкү күндө бар. Андан сырткары бүгүнкү күндө саламаттык сактоо министрлиги тарабынан бир топ иш чаралар ушул тест системаларды көбүрөөк алып келүү жана запастоо маселеси боюнча жүрүп атат. Айта кетейин, бүгүнкү күндө жасалган иш чаралардын негизинде бүгүнкү түнү Кытай Республикасынан гуманитардык жардам катарында 10 000 изилдөөгө ПЦР тест система келип түштү. Андан сырткары бүгүнкү күндө Белоруссия мамлекетинен 100 000 изилдөөгө жана Турция мамлекетинен 50 000, 60 000 изилдөөгө тест система бүгүнкү күндө келиши бүгүнкү күндө күтүлүүдө. Буга чейин да белгилүү болгон ушу Банецкий лабораториялары силерге жардам катары келип,
өз ишин баштап атты эле ушул анализдерди аныктоо боюнча жана ошол боюнча бүтүм чыгаруу боюнча. Учурда ушул Банецкий лабораториялары өз баягы диагностикага коронавирус боюнча диагностика иштерин баштадыбы? Анан буга чейин дагы айтылды эле ушул атайын бир тизме түзүлөт, анан ушул тизмеден бекер өтчү жарандар жана акылай акчалай дагы төлөчү жарандарды өтмөк. Ошол тизмелер аныкталып өзүнүн ишин баштадыбы бул лаборатория? Туура айтасыз. Бүгүнкү күндө бул маселе саламаттык сактоо министрлиги тарабынан айтылып келатат. Бүгүнкү күндө Банецкийдин лабораториясы бүгүнкү күндө республикалык өтө кооптуу жанагы карантиндик борбордун базасында өз ишин баштады. Бүгүнкү күндө негизги максаты Банецкийдин бул республикабыздагы Бишкек шаарына тагыраак айтканда медициналык кызматкерлерди, бул бейтапканалардагы мобилдүү бригадалар иштеп аткан биздин местный кызматкерлердин анализдерин изилдөө жана алардын диагностикалык жактан кароону өткөрүү максаты болуп турат. Бүгүнкү күндө бул иш уже улантылууда. Ушу экспресс тесттер боюнча дагы суроо бере кетсек, ушул экспресс тесттердин дагы баягы анализ чыгарганда өзүнүн бир кандайдыр бир катачылыктарды көрсөтүп, баягы туура эмес маалыматтарды анализ бүтүм чыгарып коюп атат деп да айтылып атат. Ошол боюнча негизи бул экспресс тест керекпи бизге же кереги жокпу өткөрүш? Экспресс боюнча көп маалыматтарды угуп атасыздар, биздер алып келатат, бул жөнүндө иштер көп жүрүп атат. Бүгүнкү күндө республика боюнча 117 миң экспресс тест алынган. Анын 70 миңден ашыгы уже бүгүнкү күндө колдонду. Булар эми кимдерге колдонот? Булар деген биз туура маселе бул диагностикалык максатта эмес, бул скрининг деп коебуз биз. Изилдөө максатында колдончу бул методика. Биз буларды бүгүнкү күндөгү зор жүк ташыган автоунаалардагы айдаган айдоочуларга, анан жыш жерде жайланышкан элдердин арасындагы скрининг жүргүзүү максатындагы болуп турган максат иретинде бүгүнкү күндө биз колдонуп келебиз. Бул иретте бүгүнкү күндө жыйынтыгын айтып жүрөбүз. Биз бүгүнкү күндө орто эсеппен алганда где-то 8% тактоолор менен жасалып келатат. Буга чейин дагы айтылды эле ошол чет мамлекеттерден, ошол эле Кытай мамлекетинен дагы алынган кээ бир жанагы экспресс тесттер ушу Европа мамлекеттеринде дагы бир погрешность деп коебуз орусча айтканда. Ошондой баягы кичине катачылык берип атат. Ошондой учур бизде катталдыбы же катталган жокпу Кыргызстанда? Бул расмий инструкция боюнча маалыматтар кошо келишет. Бул деген тестирование, тесттиктөө маселеси саламаттык сактоо министрлиги тарабынан өткөрүлөт. Бүгүнкү күндө өздөрүнүн расмий түрдөгү инструкциясы боюнча 70%га чейин булардын сезимталдыгы болуш керек. Бирок тилекке каршы бүгүнкү күндөгү жасалып аткан жумуштардын жыйынтыгы боюнча Кыргыз Республикасында бул тастыктоо маселеси 8% түзүп келет. Эми анализдер жөнүндө сөз кылсак, буга чейин айтылды эле, ушу тоңдурулган анализдер бар болчу. Ошол тоңдурулган анализдер азыр канчасы изилдөөдөн өттү, деги эле бүттүбү ошол иштер? Бүгүнкү күндө бул маселе мындан бир топ күндөр мурда айтылып келген. Бүгүнкү күндө тоңдурулган анализдер бүгүнкү күндө жок. Бүгүнкү күндө биз ар бир келген анализдин баардыгын мүмкүн болушунча бир сутканын ичинде изилдөөгө өткөрүү максатында бүгүн иштеп атабыз. Бүгүнкү күндө маселе жок. Чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар, бүгүн сиздерге Кыргыз Республикасынын Саламаттык сактоо министрлигинин коомдук саламаттык сактоо башкармалыгынын башчысы Акматова Айнура Бектургановна жана Кыргыз Республикасынын Саламаттык сактоо министрлигинин алдындагы ооруларды алдын алуу жана санитардык эпидемиологиялык департаменттин директору Жороев Абдыкадыр Абдалиевич маалымат беришти. Бүгүнкү сөз ушул республика боюнча эпидемиологиялык абал жана ушул лабораториялардын ишмердүүлүгү, канча изилдөө иштери жүргүзүлдү, жетиштүү көлөмдө тесттер барбы жана канча лабораториялар өз милдеттерин аткарып жатат деген суроолор боюнча жооп ала алдык. Бүгүнкү биздин түз эфирди сиздер ЛТР КТРК Алато 24 Пирамида 5 канал облустук медиа борборлордон, ЛФМ 1 радио, Кыргыз радиосу, Минкаял ФМ, Марал ФМ радиолорунан, ЛТРдин YouTube каналынан, Facebooктан Кыргыз өкмөтү, социальное правительство 1 радионун баракчаларынан, ошондой эле Кабар улуттук маалымат агенттигинен дагы көрүп уга алдыңыздар. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.